Салам, достор. Мени Таймураз Ташиевдин же деги эле жалпы эле Ташиевтердин коррупциялык схемалары, алардын кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануулары, булардын баягы мындай мафиялык, бандиттик, коррупциялык кланы ушунчалык таң калтырып атат да. Мына ошондой дагы коррупциялык иштердин бири бул Төө ашууда «Келечек» деген аталыштагы жаңы туннель куруу долбоору жөнүндө. Ал долбоор 640 миллион долларга бааланып, анан аны ишке ашыруу Ташиевтерге жана ошондой эле бул өзгөчө Таймураз Ташиевке жана мурдагы транспорт министри, кийин 2014-жылдан кийин коррупцияга шектелип, өлкөдөн качып жүргөн Нурлан Сулаймановго таандык компаниялар курайын дегени белгилүү болду. Аны, ошол долбоорду Кыргызстандын баягы өкмөтүнүн атынан ошол жанагы экс транспорт министри, бул Камчыбек Ташиевдин өкүл баласы Абсатар Сыргабаев түзгөн экен да. Ал келишимге ылайык, булар деген ошол 11,5 чакырымга 11,5 чакырым туннель курушмак экен жана ошондой эле аны 49 жыл бою булар башкармак жана ошондой эле эки ГЭС дагы курмак экен. Бул баягы ошо туннелди электр энергия менен камсыз кылуу боюнча. Анын дагы ээлери 49 жылга чейин ким болмок? Албетте, Ташиевдер болмок. 49 жыл бою булар ошол жактан чоң каражатты алып турушмак. Бул долбоор боюнча айта турган болсок, мындай фактылар менен айтайын. Тез жол, Железобетон строй, Нур Капитал, Кыргыз Гидро Спецстрой деген ошо төрт компания курмак экен. Анын экөөсү түздөн түз Таймураз Ташиевке таандык. Тез жол жана ошондой эле Железобетон строй дегендерчи. Анан андан тышкары бул Тез жол жана Жагалмай деген дагы ошол бир кезде учредитель болгон ушул Таймураз Ташиевдин. Булар жана Өзгөндө айланма жолун дагы курушкан да. Ал жерден баягы 49 жылга акыны алып турушмак. Эми анын долбоордун келечеги кандай болот, билбейбиз. Бул 2023-жылы түзүлгөн ушул Тез жол дегенчи. Анан 23-жылы түзүлүп эле, анан кийин укмуш чоң чоң долбоорлордун ээси болуп эле, анан көбүрөөк көп акча жасап эле, тендерсиз эле ар кандай курулуштарга ээ болуп эле, булар бизнес жасашыптыр да. Ошолордун бирин айта турган болсок, бул Камбар Ата ГЭСи, эки ГЭСи курулуп атпайбы. Ошону мындай айланып өтмө каналды, баягы дамба куруш үчүн сууну айландырып өткөрүш керек да, ошону курган каналды булар курушуптур да. Анан ошол жерден 118 миллион сомдук баягы акча уурдалганы белгилүү болуптур да. Ошол, туугандар, Кыргыз Гидроспецстрой деген компаниясы менен ошону куруп, 118 миллион долларлык каражат уурдалды деген шектенүү бар экен. Андан тышкары жанагы булардын жанагы Железобетон строй деген компаниясы, бул жана Барселона академиясынын ошол эмеге, Ташиевтерге тиешелүү, ошону да курган да. Мына ошол компаниялар келечекте ушундай жаңы туннелди курушуп, жаңы туннелден түшкөн акчаны алып турушмак экен. Бул мамлекет менен жеке менчик ошо курушмак экен. Анан бул жака кайсы бир деңгээлде инвестиция тартылмак. 640 миллион доллар деген силерге оюнчук эмес да, э. Ошончо каражаттагы ошондой курулуш болмок дагы, анан булар 49 жыл бою ошол жерден каражатты, элдер күндө канча, мисалы, жүк ташуучу унаа, канча унаалар өтсө, ошодон каражатты алып турмак экен. Анан могу Нур Капитал деген дагы компания, ошол булар дагы ошол негизи Нурлан Сулайманов менен ошо Ташиевтерге тиешелүү компаниялар. Булар дагы ошо түндүк түштүк альтернативдүү жолунун бир тилкесин да курушуптур. Айтор, булардын ошол көмүр, алтын, IT, айтор, баардык тармактагы долбоорлору жана лицензиялары, жанагындай байлык, кен байлыктарга лицензиялары бар экен да. Булар боюнча баардыгын баягы Клоп KG өзү иликтөөсүн кылып чыгарыптыр. Ошону айтып кетейин дедим да. Мына бул Ташиевдер өздөрүнүн кишисин ар кайсы жерге кызматка коет экен да. Анан ошолор аркылуу, мисалы, бир өздөрүнүн долбоорлорун кылышып, бизнес жасашат экен да. Мисалы, Абсатар Сыргабаев, бул Ташиевдин өкүл баласы, аны баары билет. Ташиев кызматтан алынары менен 4-5 күндөн кийин эле ал дагы кызматтан кетти, кызматтан алынды. Себеп дегенде, бул Ташиевдин ошо транспорт тармагындагы баардык бизнес жасагандардын, ошо Таймураз жана башкалардын, ошолордун шайкаларына крышевать этип турган ушул Абдысаттар Сыргабаев болуп турган да. Өздөрүнүн кишилерин булар тиги Кыргыз мунайга коет дагы, ал жакта бизнес жасашат Ташиевдиктер жана шайкаларычы. Ошол, туугандар, булардын дагы бир уурулугу, дагы бир ошол мамлекеттин эсебинен бизнес жасаганын ушинтип ачыкталып атат. Бөлүшөбүз, комментарий жазабыз, лайк басабыз. Ошол көңүл бурганыңыздарга үчүн чоң рахмат.